Бүгүн Ушар жылдын эң мыкты мугалимин тандады. Кыргыз тил жана адабиятынан сабак берген Илгиз Шамырзаев катышуучулардын арасында эң жашы. Ал азыр 27'de. Сезимдер аябай башкача, сезимдер аябай мындай жан дүйнө толкунданып айтыбар. Ушул канчанчы орунду ээледим экен, менин мээнетим кайсыл орунга татыктуу болду деп аябай тынчсыздан турган үчүн. Анын максаты орундалып, Ош шаарынын эң мыкты мугалими деп табылды. Илгиз Шамырзаев каладагы курулуш компаниялардын биринде мөөрчүлүк кылып, баш байгеге коюлган бир бөлмөлүү батирди утуп алды. Баш байгеси эмнеси? Бир бөлмөлүү квартира. Шамырзаев жөнөкөй мектеп мугалими. Ал үй бүлөсү менен батирден батирге көчүп, акы төлөп жашап келген. Жаш мугалимдин айлыгы бала чакасын багуу менен батир акысын төлөөгө араң жетчү. Бирок бүгүн ага ийгилиги эки эселеп жылмайды. Анткени кече уулду да болгон. Буга чейин жок шаарда үйүм жок болчу. Квартирада жашачумун. Анан бирок ошол апама айтып калчумун жаш мезгилинде. Айылга кел, шаарда кыйналасың, квартирада эмне кыласың депчи. Апа көрөсүң мен үйүтүп алам деген болчум да. Бүгүн ошол айткан сөзүмү мен жөн айтпаппын, көрсө сөздүн күчү бар экен. Учурдан пайдаланып ушул жеңишке жетишиме салым кошкон баардыгына ыраазычылык билдирем. Негизи жаш кезинен тырышчаак болгон алчы. Тырышчаак, бир нерсени кармадуу аягына чыкмайынча ал ошол ишин токтотпогон, аракети күч болгон да. Мен ошол будан мурун дагы бул ийгилигинен мурун дагы ал көптөгөн нерселерге жетишти, көптөгөн ийгиликтерге жетти. Жылдын мыкты мугалими болду. Көптөгөн сынактарга катышты. Эми бүгүн дагы кубанычтуу болуп отурабыз да биз бүгүн дагынчы. Бүгүн дагы ошо Кудайым буйруп, ошо үйүттү. Ал эми биринчи орунду дагы жаштардан багындырышты. Ломоносов атындагы орто мектебинде эмгектенген дагы бир кыргыз тилчи мугалим Капар Момуналиев автоунаа утту. Жашоодо көптөгөн күтүүсүздүктөр болот. Өзүмдү албетте мындай жеңүүгө татыктуумун эсептеген эмесмин. Себеп дегенде биз мугалим болуп жакын эле келдик мектептерге. 5-10 жыл иштедик, бирок бул мектепте 53 жыл, 20 жыл, 30 жыл эмгегин жумшаган адамдар бар. Мына ошол адамдар катышты. А биз жоогон ошолордун артынан сабак алып жүрөм бар жаткан момбуз. Ушуну баарын иштеп жаткандарга, эң башкысы мен окуучулар 8Б, 9Г баарыңар. Мен окуучуларым бар, мына ушул деңгээлге жеттик. Аталган сынак 2 ай мурда башталган. Атайын түзүлгөн комиссия жарым финалга жана финалга чыккандарды тандап жүрүп отурушкан. Бүгүн алар бир гана эң мыкты мугалимди эмес, эң мыкты тарбиячыны да тандашты. Биз биринчи орунду жарыялайбыз. Мугалимдерди колдоо айрыкча пандемия шартында ушундай бир сезилерлик болду да. Анан демек бул багытта билим берүүнүн сапатын көтөрүүдө мен канча жылдан бери эле мындай аракет жасап келем да. Анан эми могу мугалимдердин эми социалдык жашоосу моңдомоюн же болбосо бир шартты түзмөйүн талап дагы туура болбой атат да. Ал эми аталган жеңүүчүлөргө мэриянын атынан баалуу сыйлыктар берилди. Ошондой эле айрымдарына эс алып келүү үчүн Ысык Көлгө жолдомо айгырылды. Биз ушундай кароо сынактарды эле колдобостон мындан ары дайыма ушул ага эжекелерге бир мындай колдоп жүрөлү деген максат менен алгачкы ирет баштап атабыз. Ушундай кароо сынактарды биз тез тез уюштуруп турабыз деген ойдобуз да. Бул сынакка Ош шаарындагы мамлекеттик 53 мектептен 42 мугалим катышып финалга жетүү чыккан. Уюштуруучулардын айтымдарында мындай сынактар өлкөнүн башка аймактарында да өткөрүлүүсү кажет. Анткени ал мугалимдерге стимул берсе, алар аркылуу келечек ээлерине терең билим жана татыктуу тарбия болмок. Сиздерге дайым таазим эткенди тажабайм. Азамат Каракозев, Гүлжан Урматкызы, Нурбол Талантбек уулу, ЛТР Ош.